Ассалому алейкум, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана меймандары! Адилеттүү жарандар каналынын колдоочулары, подписчиктери, хейтерлери! Мына азыр мен Жалал Абад шаарынын автовокзалына келдим. Өзүңөр көрүп жаткандай, бүгүн базар күн, машина көп эмес, а бирок башка күндөрү карасаң, могул жер бардак. Эмне үчүн? Себеби могул жерде мындай таксисттер Базар Коргон, Кочкор Ата, Ноокен, Массыга каттаган таксисттер ушул жерде туруп алат. Туруп, бул жерде башка машиналарга жүрүшүнө ыңгайсыздык жаратат, адамдар басышына ыңгайсыздык жаратат. Өткөндө могул пешеходный переходдо келип, машина наглую жолдон өтүп кетип аткан адамды уруп кетип атат да. Азыр эмне машина аздыкта, могу ГАИлер турат экен, ошого дагы аз окшойт, айдап атат окшойт. Негизи бул жерде машина, о, тигинде «Остановка запрещена» деген знак бар, «Остановка запрещена» деген знак бар. Могул жерде «Пешеходный переход» деген знак бар. Ошого карабай, о, тиги 3.27 деген знакта «Остановка запрещена» деген, ого карабай, могул жерде толугу менен машиналар турат. Бул жакта деле турат, ыңгайсыздык болуп. Салам алейкум, мырза инспектор, кандайсыз, жакшысызбы? Бүгүн ушул жерди карап атасыңарбы? Бул жерде бардакты кандай жок кылсак болот, жолдош инспектор? Эми азыр бүгүн силер бар үчүн машина аз да. Силер эми бул жерде кагылып тура албайсыңар да, туурабы? Башка жерлерге чыгат. Силер кеткенден кийин эле сразу бардак башталат бул жак, туурабы? Бул жакта көбүнчөсү баягы райондорго алып кетчү таксисттер да. А эмнеге булар бул жерде турат? Могу ичкериге кирсе болбойбу? Болбок, билишпейт, аны билбейт. 327 жол белги. Ошо мен айтып атам, 3027 деген. Жазабыз, алар жолго кое берет экен. Эмне кылып чечсе болот бул маселени, жолдош инспектор? Кылайча коеюн, кете берем. Мына инспекторлор турган чакта дагы токтотуп, ушул жерде ашыны в кавычках таап атат да. Бирок мына ошол эле, мисалы үчүн, Ала Бука, Караван, Аксы, Таш Көмүр, Кара Көл таксилер мына ичке кирип турат. Кирип турушуна 20 сом, 30 сомдур, 50 сом болсун, бирок порядка да, мына эч кимге ыңгайсыздык жаратпайт. А ушул Базар Коргон, Ноокен, Кочкор Атанын таксисттери баардыгы ушул жерге туруп алат. Канча штраф салдыңыз уже бүгүн? Бүгүн 10ду жаздым. 10ду жаздыңыз. Ушул бул жерге общественный транспортко отдельный остановка кылып койсо кандай болот? Остановка кылып. Мына токтой албай атабыз. Урматтуу көрөрмандар, мына өзүңөр көрүп атасыңар, бийлик өкүлдөрү турса дагы, могу инспекторлор ошого дагы баш ийбей туруп, ушул жерде опасный аварийный ситуация жаратып турат мына шопурлар. Рахмат, оюңарды комментарийлерге жазгыла, тараткыла. Рахмат чоң.